Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 июнь 2025 жыл, күнгө жума. Баарыңыздарды жумаңыздар менен демекчибиз. Курс валютты көрүп алыңыздар. Баардыгы түшүптүр, достор. Доллар дагы түшүптүр, евро дагы түшүптүр, бир аз рубль дагы түшүптүр. Мына, чекеден көргөзүп беребиз. Бул жерде доллар 87 сом 35 тыйын, евро 99 сом 90 тыйын, а рубль 1,094. Эң жогору рубль ушул жерде болуп жатат. Манистрим: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100 анан 4 экен. Мына, рубль 1,093. Манистрим: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,093. Бул жерде казак теңгеси 0,1195, лира 2 сом 20 тыйын, фунт 117 сом 50 тыйын, юань 12 сом. Мына, көрүңүздөр. Каналды колдоп, тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Бишкек шаарында аба ырайы бүгүн бүркөө. Анда дагы көргөзүп беребиз, достор. Гранд Кэш акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,093, тенге 0,1195, юань 11 сом 90 тыйын, фунт бул жерде 117 сом. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрүп жатасыздар. Бай Түшүм банкты да көргөзүп коелу. Бул жерде Айкүрдө доллар 87 сом 35 тыйын, евро 99 сом 80 тыйын, рубль 1,093. Рубль бул жерде алынышы банкта 1,088,5 болуп атат. 1000 рубльңуз 1085 сом болот экен, туугандар. Доллар 87 сом 20 тыйын. Бай Түшүм банк. Бүгүн жума күнгө евро 100 сом. Мына, көрүңүздөр. А бул жерде болсо кечеги боюнча калып кеткен, кечиндеги боюнча, бирок жабык мындай. Бул жагы күйүк, бул туура эмес, достор. Мына, туурасы бул жакта. Инвест: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100 сом, рубль 1,093, казак теңгеси 0,1206, дирхам 22 сом 90 тыйын, юань 11 сом 80 тыйын. Достор, ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр. Сайз ЛТД акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 80 тыйын, рубль 1,093, тенге 0,112, лира 2 сом 20 тыйын, сум 0,006.